Бул темир бетон шпалдын салмагы 260 кг. Эгер ал темир жолдун жээгинде болсо, аны минтип төртөлүп көтөрүп келип салышат. Ал эми татаал тилкелерде атайын крандын жардам менен орнотулат. А биринчи ушу шпал коюлат, шпалдын үстүнө моо подошва коюлат мындай. Подошва коюлат. А моо эки пластмасс мындайдан коюлат. Бул жана шаблон неметип калбасын депчи, кетип калбасын деп. Ана мындай пружиналар коюлат. Болттор менен бекилет. Шпалдарды алмаштыруу менен бирге анын астындагы майдаланган таштар да жаңыланат. Мындан тышкары темир жолду түздөө иштери да кошо жүргүзүлөт. Азыр тек ушу менен ал сплошной железобетонный шпал алмаштырып атабыз. Жерден участок станция Ивановка участогу болот. 3811 километр. Ушул жерде дал менен иштеп атабыз. Өзүм окладка боюнча 10 бала менен келгем. Ушул жерде старший болуп. Эми физически оор, а биз жеңилдебейбиз. Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын жол чарба филиалында жыгач шпалдарды темир бетонго алмаштыруу иштери кызуу жүрүп жатат. 3811 чакырымдын Кант Ивановка тилкесинде учурда жалпысынан 100 адам ишке тартылган. Бир күндө 4-5 шпал салып атабыз. Бир күндө ошондо бүгүн 2 күндө 500 метрди бүтүрөбүз. Анан 5-чи күнү, 4-чү күнү шебен төгөбүз жаңы буяка. Эски грязьдарды алып атабыз. Айырмалчылыгы биринчиден бул мунун кармаганы жакшы. Мунун срогу дагы 50 жылга чейин. 22-сінен 26 ноябрга чейин бир чакырым темир жолдун шпалдарын алмаштыруу планга коюлган. Мында ар бир киши күнүнө 4 алмаштыруусу керек. Аба ырайы бузулбай турса коюлган планды толук аткарууга жетишет. Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы темир бетон шпалдарын тендердин негизинде сатып алат. Эми жакын арада өзүнө тийиштүү шпал чыгара турган завод курууну көздөп жатат. Бул бир жагынан каражатка үнөмдүү болсо, экинчи жагынан ишти тездетүүгө өлгө болмокчу. Сайфудин Мурзаев, Арука Амирдинова, Алатоо 24.